Assalamu alaikum başına kez kanalın görüşçüleri jana jazılışıları. Kutman gününüzdör menen. Uşul Chevrolet Cobalt satılууда 2014 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Коробка механика. Баасын башында эле айта кетели. 650 000 сом. Алмашуу жолдору жок. Нак акча гана сатылат. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлары жакшы абалда, жаңы да эле экен. Кобальт ветровиктери. Моо оптикаларында да линзалар экен. Буну эси атайын койдурган. Анда неоновый подсветкалар бар, туманниктер. Колонна да төлү. Алдын кайнектери электро көтөргүчтө. Алды аркасынан туманниктер, корректировка фар, мультируль, добуш менен башкаруу дагы бар. 180 4000 км чуркаган. Анан мынанда атайын планшет, чоң жүйүмдөгү монитор коюлган. Отургучтардын жылытуусу бар. Алдыңкы отургучтардын кондиционер бар. Коробка 5 ступка. Чыканак тирегичтери бар. Атайын анда поликтерди алып койдурган деп атат. Анан подсветкалар дагы бар экен. Мына багажник дагы пульт менен дагы ачылат. Так, бул жакта өзүнүн андай резину полигы бар экен. Кобальттын толстон анын балон ключ, запаска өз ордунда. Айтмакчы, отургучтары, арканкы отургучтары да жатат экен, жакшы. 60'ка 40 пропорцияда. Жакырып коюп, анан узун габариттүү жүктөрдү да жүктөп ташысаңыздар болот. Эми моторун атсек жакты көрсөтөлү. Мынау урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы ички абалын көрсөтүп айтып кеттик. Уна кайсыл жакта болот эми? Ош шаарынын өзүндө. Документтер жагы такпы? Кошумчалай турган сөздөр барбы же жокпу? Жок э. Анда эсим байланыш номерин айтайын. Толук маалыматты өзүңүздөр байланышып сурап билип алсаңыздар болот. Уна жөнүндө канча? 55 менен. 0555 44 00 00 29 29. WhatsApp барбы? Бар экен. Машина кези каналы аркылуу сиздер да ушинтип унаңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, ушундай кылып өзүм жанды болуп тартып берем. Алыста болсоңуздар, унаңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.